Кышкысын свет өчүп жатат деп нааразы болбой, 30 жыл чыдаган жаныбыз дагы бир 2,5 жыл чыдап коелу. Демек, жарандар өчүрүүлөргө даяр болуш керек. А так мындай ограничение, отключение деген жок бүгүнкү күндө. Ограничение жок, чектөө жок. Жок. Свет болот, бирок оор болгон себеби бизде суу аз. Ошол энергияны жылуулоо аркылуу эле биз таап койсок болот да. Бул жаңы ГЭСти курбай эле тапсак болот деген мүмкүнчүлүк да. Быйылкы кыш оор болобу? Энергокризис эмнеден келип чыкты? Электр энергиянын тартыштыгы качан чечилет? Сиз Медиа Хабты көрүп жатасыз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова. Бул берүүдө ушул суроолорго жооп издейбиз. Бишкекте жана аймактарда электр энергия маал маал менен өчүп жатат деген маалыматтар тарап жатат. Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун сайтындагы абоненттерге деген бөлүгүндө свет өчүрүүлөрдүн графиги бар. Анда өчүрүүлөр баардык эле облустарда болуп жатканын көрүүгө болот жана буга ремонт жана техникалык тейлөө себеп экени жазылган. Ага чейин Жогорку Кеңеште электр энергия маселеси көтөрүлүп, энергодефицит бар экени жана аны чечүү үчүн свет коңшу мамлекеттерден сатып алынары айтылган. Ошондой эле кышында свет кайсы учурда өчөт деген суроого дагы жооп берилген. Электр энергия туруктуулуу берилеби же өчүрүлөбү? График болуп өчүрүлүп, кандай болот кышында? Электр энергия азыркы эсептелген маселелер толук импорт маселеси болсо, туруктуу беребиз. Болсо. Бир маселе болуп калышы мүмкүн. Ошол эртең мененки көп колдонуу учурунда час пик жана кечинде көп колдонуу учурунда биздин ошол керектүү кубаттуулуктан аша турган болсо, ошондо бизде мындай регулирующий мероприятие жасаганга туура келет. Демек, жарандар өчүрүүлөргө даяр болуш керек. Эгерде белгиленген лимиттен ашыкча колдонсо, анда ошондой Анда, значит, метод колдонулат. Анда ушундай эле болот. Уже өчүрүүлөр башталды. Мына менин округумдан эмес, Кара Балта шаарынан, башка шаарлардан, региондордон жазып башташты да, өчүрүүлөр уже башталды дейт. Бул ошол энергодефицитке байланыштуу болуп атабы? Азыркы бүгүнкү күндө, өзүңүз билгендей, кышка даярдоо иштери, ремонт иштери, капиталдык жана текущий оңдоо түзөө иштери жүрүп жатат. Ошонун негизинде өчүрүлүп атат. А так мындай ограничение, отключение деген жок бүгүнкү күндө. Ограничение жок, чектөө жок. Жок. Хорошо. Быйыл энергетиктер үчүн кыш оор болот деген маалыматты энергетика министри Таалайбек Ибраев УТРКнын түз эфиринде дагы тастыктап, анын себебин быйыл Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү былтыркыга караганда 2 миллиард метр кубка аздыгы менен түшүндүрдү. Аны тескери эметип атат да. Оор болот десе, такыр эле свет өчөт экен, анан свет болбойт экен. Андай болбойт. Свет болот, бирок оор болгонун себеби бизде суу аз. Былтыркыга караганда почти 2 миллиардка жакын суу аз быйылкы. Мына бүгүнкү күндө 11 миллиард 227 куб суу бар. Былтыр 13 миллиард болчу бул убакытка. Мына биз 1-ноябрга киребиз да суу менен, анан 1-апрелге чыгабыз. Бирок ошого карабастан, эгерде мен жана айтып кетпедимби, электр энергия 700, 800 миллион, 1 миллиардка чейин жылга көп колдонуп атабыз. Бирок ошол жетишпеген суунун аз болгондон кийин аз генерация болот да. Ошонун жетишпеген электр энергиясын биз кошуна мамлекеттерден, мына Туркмениядан, Россиядан, Өзбекстан, Казакстандан бүгүн келишимибиз бар. Биз 4 миллиард 300 миллион киловатт саатка биз еще жылдын башында эле келишим түзгөнбүз. Анын почти 3 миллиардка жакын бүгүнкү күнгө алдык, дагы 1 миллиард жылдын аягына чейин алабыз. Энергетика министринин орун басары Эмилбек Ысманов Токтогул суу сактагычынын көлөмү 18 миллиард метр куб тегерегинде болушу керектигин айткан. 3 жылдан бери суунун көлөмү аз болуп жатканына кургакчылык себеп дейт. Токтогул ГЭСине өлкөдөгү өндүрүлгөн электр энергиянын 60 пайызы туура келет. 2015-жылы 287 миллион долларды түзгөн инвестиция тартылып, Токтогул ГЭСин үч фаза менен оңдоо иштери башталган. 30-ноябрда реконструкция аяктайт. Модернизация гидроэлектростанциянын кубаттуулугун 1200дөн 1440 мегаваттка жеткирет деп күтүлүүдө. Бирок Кыргызстандагы энергодефицитти бир эле Токтогул ГЭСи чечпейт. Ошондуктан аймактарда чакан ГЭСтер курулуп жатат. 27-октябрда Жалал Абад облусунун Кара Көл шаарынын аймагында курулган Кара Көл ГЭСи пайдаланууга берилди. Жаңы салынган гидроэлектростанция өлкөдөгү электр энергиясынын тартыштыгын болжол менен 2,5 пайызга азайтууга мүмкүндүк берери айтылды. Кара Көл ГЭСинин ачылышына катышкан президент Садыр Жапаров Кыргызстан 2,5 жылда электр энергиясын башка өлкөлөрдөн сатып албай калаарын билдирди. Кудай буюрса, 2,5 жылдан кийин кышкысын электр энергияны импорт кылбай калабыз. Өзүбүздө өндүрүлгөн электроэнергия өзүбүзгө толугу менен жетет. Азыр ушул тапта кышкысын дагы деле электроэнергияны импорт кылып, чет өлкөлөрдөн алып жатабыз. Ошондой эле Жапаровдун айтымында, учурда улуттук масштабтагы Камбар Ата 1 ГЭСин дагы куруу долбоорун ишке ашыруу үчүн бардык чаралар көрүлүп, даярдык иштери башталган. Улуттук масштабтагы долбоорду ишке ашырууда эл аралык каржы уюмдары биз менен кызматташууга даяр жана кызматташып жатышат. Учурда биз Камбар Ата 1 ГЭСин курууда баардык күч аракетибизди жумшап жатабыз. Кыргызстандагы электр энергиясындагы кризистин себептеринин бири катары электр энергиясына болгон тарифтердин төмөндүгү себеп деп айтылып келет. Жыл башында Энергетика министрлиги Кыргызстандын 2025-2030 жылдарга электр энергиясынын тарифтик саясатын бекитүү жөнүндө токтом долбоорун коомдук талкууга чыгарган. Документтин маалымкат негиздемесинде 2024 жылы 1 киловатт саат электр энергиясынын өздүк наркы 2 сом 72 тыйын болгону, орточо коюлган тариф бирок 2 сом 11 тыйын экени, өндүрүлгөн электр жарыгы 61 тыйынга арзан сатылып жатканы жазылган. Ошондой эле былтыр энергетикалык компаниялардын кирешеси чыгашаны жаппай, ортодо 8 миллиард сомдон ашык чыгым болгону айтылган. Бул токтом долбоору кабыл алынып, быйыл майдан тарта электр энергия 700 киловатт саатка чейин 1 киловатт саатка 1 сом 11 тыйындан 1 сом 37 тыйынга, ал эми 700 киловатт сааттан ашкандан кийин 2 сом 39 тыйындан 2 сом 60 тыйынга жогорулатылган. Ал эми электр жарыгын өнөр жай үчүн 1 киловатт саат электр энергиясына 3 сом 18 тыйындан төлөсө, 1 майдан тарта 3 сом 49 тыйынга көтөрүлгөн. Эми инфляцияга жараша тариф жыл сайын көтөрүлүшү күтүлүүдө. Кыргызстанда тариф 2023 жылы 23 тыйынга кымбаттап, 1 киловатт саатка 1 сомду түзгөн. Тариф жогорулашынын алдында президент Садыр Жапаров элге кайрылып, Кыргызстан эгемендик алгандан бери электр жабдыктары 80%га эскиргенин билдирген. Ошондой эле өлкө суунун башында болуп турса дагы, электр энергиясынын баасы эмнеге кымбаттайт деген суроого мындайча жооп берген. Себеби бүгүнкү күндө өзүбүздөн өндүрүлгөн электр энергиянын өздүк наркы Токтогулда чыккан жерден 21 тыйын болгону менен, энергетиктердин эмгек акысы, эскилиги жеткен трансформаторлор, зымдарды, мамычаларды алмаштыруулар кошулуп олтуруп, 1 киловатт саат электр энергиянын өздүк баасы 2 сом 38 тыйынды түзөт. Электр энергиясынын жетишсиздигинен улам Кыргызстан коңшу Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан жана Орусиядан импорттоого аргасыз. 2024 жылы өлкө 4,7 миллиард киловатт саат электр энергия сатып алган. Кыргызстандын Күн жана шамал энергиялары ассоциациясынын төрайымы Кундуз Кырбашева өлкө электр энергияны алуудан бир гана ГЭСтерге байланбоо керек деп эсептейт. Кырбашева күн, шамал станцияларды көбөйтүү менен, ошондой эле климаттын өзгөрүшүн эске алып, гидроэнергиядан көз карандуулукту азайтуу зарылдыгын айтат. Негизинен энергетиканы бир булакка байлаган, бир эле ошо Токтогул суу сактагычынын көзүн карап турган, бул өзү ошол биздин энергетикалык коопсуздукка өзүнүн дагы чоң таасирин тийгизет да. Ошондуктан энергетиканы диверсификациялоо жөнүндө көп жылдан бери айтып келем. Ал болсо ушул акыркы 3-4 жылда негизи президенттин өзүнүн саясий чечимдеринин алкагында дагы көптөгөн ушул ВИЭ тармагына, жашыл энергетика тармагына басым жасалып, азырынча ошол жалгыз эле бир эле гидро потенциалыбызды гана эмес, андан тышкары альтернативдүү электр энергия булактарын дагы чогуу өнүктүрүү боюнча негизи саясат жүрүп жатат. Бул ошол эле, айта кетсек, күн, шамал жана башка электр энергиянын альтернативдүү булактары. Шамал станцияларын Кыргызстандын баардык эле аймактарында курсак болот, себеби билесиздер, Кыргызстан 90% тоолуу өлкө. Бирок шамал станцияларын куруу үчүн күн панелдеринин айырмачылыгы, шамалдын өзүнүн изилдөө иштери аябагандай узак убакытты жана чоң акча каражатын талап кылат. Бирок шамал станцияларын Кыргызстанда Баткенде, Таласта, Ысык Көлдө, Нарында, баардык жети областта тең курса болот. Эгерде ошол шамал станцияларын куруу менен бирге негизги генерациянын 5-10 пайызын деле шамал станциясы менен аркылуу жетсек, бул дагы чоң жетишкендик деп эсептелинет да. Ал эми энергетикалык менеджмент, туруктуу жана кайра жаралуучу энергия менен камсыз кылуу, энергияны үнөмдөө, энергетикалык натыйжалуулук, жашыл технологиялар, климаттык өзгөрүүнүн кесепеттерин азайтуу боюнча адистешкен Юнисон эксперттик аналитикалык уюмунун энергетика тармагындагы адиси Жаныбек Кулумбетов Медиа Хабка имараттардын энергетикалык эффективдүүлүгүн жогорулатуу жана энергиянын альтернативдүү булактарын пайдалануу менен энергетикалык таңкыстыкты чечсе болот дейт. Жалпысынан Кыргызстанда 3 миллиондон ашык имарат бар. Анын миллиондон ашыгы, мындай болжолдоп айтканда, жеке турак үйлөрдүн катарына кирет да. Имараттарда энергия ресурстардын 60тан жогору проценти пайдаланылат. Анан көпчүлүк имараттар илгери курулган, 90-жылдарга чейин курулуш талаптары башка болгондо, энергия ресурстары арзан, кенен болгон учурда курулган имараттар да. Ошондуктан азыркы убактагы имараттардын көпчүлүгү, бул биринчиден, экинчиден, климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу, суудун агымы азайганына байланыштуу, анан энергия ресурстардын, биз гидроэнергетиканы көбүрөөк пайдаланабыз, өлчөмү аз болгон кыш мезгилинде баягы биз үйдү жылуулоо же болбосо бизнес объекттеринде энергия менен камсыз кылуу муктаждыгы пайда болот да. Бул маселени чечиш үчүн азыркы убактагы имараттардын көпчүлүгү жоготууларга көп дуушар болгондуктан, биз көмүрдү көп жагабыз, газды көп иштетебиз, электр энергияны көп иштеткен деңгээлде, энергияны көп пайдаланган деңгээлде жашоо болуп атат да. Анан мунун чечүүнүн жолдору бар. Ошол эле имараттарды, миллиондон ашык имараттын, 23 миллиондон ашык имараттын баардыгын, жылына 10 миңден ашык имарат курулат Кыргызстанда, ошолорду бүтөөрү менен эле жана Б класска жооп бергендей 50%дан көп энергияны азыраак пайдаланган деңгээлде кура турган болсок, эски имараттарды жылуулап, ошол деңгээлге жеткире турган болсок, бизде кышында дефицит болуп аткан 4 миллиарддан ашык энергияны биз сырттан сатып алабыз. Ошол энергияны жылуулоо аркылуу эле биз таап койсок болот да. Бул жаңы ГЭСти курбай эле тапсак болот деген мүмкүнчүлүк да. Бул жанагы айлана чөйрөгө жылытабыз деп жылуулуктун баардыгын жанагы сыртка чыгарып, дубал аркылуу, терезе, потолок аркылуу жылуулукту кетирип атканын нерсени азайтып, айлана чөйрөгө келтирип аткан көмүр кычкыл газын азайтып, имараттарды чыгымды азыраак пайдалануу менен пайдаланууга жеткизсек болот. Бул 50%га чейин чыгымды азайтуу мүмкүнчүлүгү бар, 50%га чейин түтүндү азайтуу мүмкүнчүлүгү бар. Бул деген ар тараптуу баягы биздин туура багытта кете турган ишибиз болуш керек да негизи. Эми бул жабдуулар жөнүндө айтып берейин. Могу тепловой насос, печка, электрический печка сыяктуу эле, кичинекей эле. Ушунун ичинде сырттагы абанын температурасын алып туруп, фреонду кысуу компрессордун жардамы менен, бул жерде теплообменник бар, ал ошол жылуу фреонду кысканда ысыйт да майда молекулалар. Ошол ысыган убакта 55 градуска чейин могу жердеги теплообменник менен ысыкты алып туруп, могу трубалардагы суу ысыган бойдон бул жака кетет. Анан бул системаны менен келип туруп, тетиги жерде үстүндө блоктор турат. Бул кондиционер эмес, буну фанкойл деп коет. Ошол жерге жылуу аба труба менен келет, жылуу суу труба менен келет, анан вентилятор менен ысык абаны айдайт. Ал эми ушуну эле летний режимге которуп койсок, андан могу трубалар аркылуу муздак суу барат да, тияктан муздак аба айдайт. Ошондой мүмкүнчүлүк менен жылуулук камсыз кылса болот имаратта. Эми ушул тепловой насос, жана мен айтып өткөндөй, 350 квадрат метрге 6,5 эле киловатт пайдаланат. Ошондуктан 6,5 киловаттты дагы бекер алыш үчүн биз моундай панелден 18ди крышага коюп койгонбуз, крышада турат да. Ошол могу инвертор менен ал ток постоянный болот да, аны өзгөрүлмөлүү токко которобуз. Анан мындан ары барып туруп, могу жабдууларыбыздын баардыгы, освещение, кухнядагы тамак жасачу эмелерибиз, баардыгы ушу менен күндүн жардамы менен бекер энергияны алат. Могу оң жактагы энергия азыр күндөн алып аткан энергия, сол жактагы Северэлектрден алып аткан энергия. Анан ушул эле жабдуу, билесиңер да, күндүн жардамы менен панель энергияны күндүз гана, күн тийип турганда алат да. Күн жок болгон убакта энергия албай калат, жок болуп калат. Ошол убакта могу жерде чогулган, аккумулятордо чогулган, ар биринде моундай машинанын аккумулятору сыяктуу, бирок бул айырмасы бар, 1,5 киловаттка чейин энергия сактайт. Мына жерде төртөө болсо 6 киловаттка жакын. Ошол баягы аварийный случай үчүн, түндөсүн жанагы видеокамера же болбосо сигнализация, башка нерселерди ушуну менен башкарып турса болот. Анан мындан башка күн үстүндө панель турат, ошонун жардамы менен сууду жылытып, могу жерден бекер жылуу сууду пайдаланабыз. Бул жылуу суу кухняга кетет, санузелго кетет, анан кийин отопленияга да коерсо болот. Кышта катуу суук болгондо алдын ала график боюнча атайын өчүрүүлөр болушу мүмкүн экенин Энергетика министрлиги жогоруда эскертип өттү. Эксперттер дагы кышка даярдык көрүп, үйлөрдү жылуулоо маанилүү экенин белгилейт. Сиз Медиа Хабты көрдүңүз. Берүүнү мен, Асель Шамилова, даярдадым. Кийинки көрүшкөнчө аман туруңуз.